Деңиз азыктары, морепродукты дейт орусча. Дүйнө окумуштуулары 25 жыл 23 000 аялды изилдешкен жана деңиз азыктары алардын өмүрүн узарта турганын далилдешкен. Деңиз азыктарын аз колдонгондордун төмөнкү ооруларга келиши мүмкүн: семирип кетүү, инсулинге туруктуулуктун төмөндөшү, сезгенүүгө, метаболизм, башкача айтканда, зат алмашуунун бузулушуна алып келет. Деңиз азыктары менен тамактануу рак оорусун 17%га, жүрөк кан тамыр ооруларын 20%га азайтат. Деңиз азыктарына хлорелла, водоросль, спирулина, морская капуста, устрица, балык, икра жана деңиз жүзүм зарлары кирет. Урматтуу мекендештер, биз бир эле белок, углевод, жир деп эле ошол тамактарга жабышып албастан, деги эле жер жемиштер, ошолордун ичинен деңиз азыктарын колдонууга сунуштап кетердим. Мен сиздерге ден соолук каалайм.